Урматтуу угармандар, саламатсыздарбы? Спутник Кыргызстан радиосу өзүнүн уктурууларын улантат. Назарыңыздарда Кемеңгер программасы. Биз бүгүн сиздер менен дагы бир кызыктуу теманын алкагында маекке күбө болосуздар. Маек курабыз. Тандап алган темабыз бул төкмөчүлүк. Төкмөчүлүк же болбосо төкмөлүк бул эмне? Талантпы, өнөрбү, касиетпи же эмне кандай бир эле кыргызда бар деп келебиз. Азыр ушунун баарын биз кененирээк сурап билип сиздерге жеткиргенге аракет кылабыз. Ал үчүн студиябызга Бактылет коомдук фондунун жетекчиси, Кыргызстандын Мелис Мураталиев агайыбыз келип отурат. Агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Убакыт таап келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Биздин угармандарга ушул төкмөчүлүк деген бул эмне, кыргызга гана тиешелүү деп манасчылык сыяктуу мындай ээлеп алганбыз да. Анан макул кыргызга эле тиешелүү болсун, бирок бул эмне? Касиетпи же бир өнөрбү, анан талант деп коебуз, айырмасы эмне, кандай түшүнсөк болот? Негизи төкмөлүк бул кыргыз болгону, кыргыз атка конгону ошо алмустактан бери өзүбүздүн тарыхый турмуштук жолубузду басып ушу күнгө жеттик да. Ошол жолду карай, узак жолду карай, ошо төкмөлүк касиети кыргыз элинин жашоосунда мындай татыктуу орун ээлеп келет да. Менин түшүнүгүмдө мен муну касиет деп эле айтам. Албетте, бирок талдай турган нерсе көп, чындап келгенде. Себеби жалпысынан мындай алып караганда бул өнөр. Кыргыздын мисалы макалдарын эле карап көрсөк, өнөр алды кызыл тил деп коебуз. Анан ошо тил менен сөзгө байланышкан абдан көп макалдарыбыз бар. Мен муну баягы макалдарды улам тереңдеп, чечмелеп, ошо макалдарды окуп атып, акыркы убакта кыргыздын философиясын көбүрөөк түшүнө баштадым да. Себеби өзү макал деген бул баягы жашоонун аксиомасы деп коет го. Бул жашоонун бир акыйкаты болбосо да, бир жашоонун бир кайсы бир кырынан караганда бир чындыгы, талоого алынбаган, далилдөөнү талап кылбаган бир чындыктар да. Анан ошону кайсы бир эл жашоо турмушунда ошол тереңдиктерге жетип, ошо жашоонун билимин алып, анан ошону кыска нуска 2-3 сөзгө сыйдырып айтып келет. Ошентип макал жаралат. Анан сөзгө, тилге байланыштуу макалдар аябай көп. Жөнөкөй эле түшүнүк бар го, сөз баккан элбиз. Баягы сөзгө туруу, сөзгө сынуу, сөзгө жыгылуу деген түшүнүктөр абдан ушундай бир укмуш түшүнүктөр бар да. Терең бир чети адамдын бир жүрүм турум адебин калыптай турган түшүнүктөр. Анан ошону менен катар жанагы өнөр алды кызыл тил дегенде бизде мындай бир түшүнүктөр бар. Мисалы жамакчылык деп коебуз. Айтымчылык деген бир касиет бар, ал өзүнчө. Эми кайсы бир деңгээлде сөзгө, тилге байланыштуу. Төкмөлүк дейбиз, акындык деп атпайбызбы? Акын, төкмө. Анан эми акыркы убакта жана жазма акындык деген ал өзүнчө бир өнөр пайда болду. Эми акыркы убакта дегеним салыштырмалуу, бул кийин эле келди. Себеби биз баягы көчмөн эл катарында бизде көбүрөөк ошо төкмөлүк, анан баягы куйма кулактык, ооз-эки чыгармачылык деп коебуз го, ошол басымдуулук кылып келген да. Жана дастанчылык деген өнөрлөрүбүз бар. Аны менен катар ошонун баарынын башында туу болуп турган манасчылык касиетибиз да. Анан мен ошо кийинки учурларда ошо талдап изилдеп атып, көп ушул нерсеге келип атам. Ушул кантсе дагы касиет эле болуш керек. Төкмөлүк дагы. Манасчылык сыяктуу эле. Себеби мына Манас менен салыштырсак, Манасты каалаган адам бүгүн манасчы боло албайт. Мен манасчы болоюн деп бир окуу жайга тапшырып, дипломду алып, мындан ары мен манасчымын, мени манасчы атагыла деп мындай катардагы кыргыздын акылына сыйбаган нерсе да бул. Мындай түшүнүк кандай десем, бул турган нерсе да бул. Манасчылык бул касиет деп билебиз. Албетте ал өнөр формасында дүйнөгө таанылып атат. Себеби ошол эле дастанчылык, дүйнөдө дагы ошондой бир чоң эпостор бар. Чоң бир эпохалык тарыхты камтыган бир чоң окуяларды сүрөттөгөн эпостор бар. Ошонун катарында Манас да ошол дүйнөлүк бир эпостордун катарында. Бирок биз үчүн Манас бул жөн эле жанагы эпос чыгарма катары эмес, башка элдердегидей. Башка элдерде аны кайсы бир адам тарабынан бир жаратылган чыгарма катары кабылданса, бизде ал жандуу. Мисалы Манас
деген дастан эпос дебейбиз, автору ким дегенде бир кишини айта албайбыз. Канча манасчы болсо ошончо манастын авторлору бар дегендей, же болбосо ошончо вариант бар деп коебуз го. Демек бул жандуу эпос, бул өзүнчө бир чоң керемет күч аркылуу касиет түрүндө берилет. Анан эң кызыгы кыргыз гана баласына берилет. Демек бул улутка таандык, элге таандык, кан кубалай турган, тукум куй турган бир чоң касиет. Төкмөлүк дагы ошол сыяктуу. Кайсы бир деңгээлде ошо манаска окшош, бирок бир өзгөчөлүгү бар. Мисалы, азыр өзүң да айтып өттүң го, ошо кыргызга эле таандык болсунчу дегенде, чындап келгенде бул жеке эле кыргыздык эмес деп ойлойм. Себеби мына боордош эле казактарыбыз, казак элинде деле бар төкмөлүк. Жылыга биз ушундай айтыштарды уюштуруп келебиз. Казактарда бар, башка элдер мына былтыр Ошто өткөндө өзбек туугандардан да келди окшойт. Эми түшүнүктүү, аны кыргыз болуш керек, же кыргызган чалымы барбы, же казактардын чалымы бар болгон бир жарандар, атуулдар келсе керек Өзбекстан атынан. Бирок кантсе дагы ушул тамыры келип, ушул биздин көчмөн элдерге көбүрөөк таандыкпы деп ойлойм да. Же болбосо мындай деп түшүнөм. Бул көчмөндөрдүкү деп да айта албайм, көчмөн элинде, көчмөн элдеринде, көчмөн маданиятында өзү сөзгө болгон мамиле өзгөчө болгон дагы, анан ошону ушул күнгө чейин, азыркы заманга чейин дагы ошол көчмөн элдердин кээ бирлери ошону уюткусун сактап кармап келатышат. Көрөнгөсүндө коелучу. Жоголо элек. Бизде, кыргыздарда ал бар. Өтө күчтүү. Казактарда да бар. Эми салыштырып айтыш туура эмес болуп калат. Кимдики күчтүү, кимдики жакшы деген ал туура эмес, бирок бар. Жок эмес. Анан ошо төкмөлүк жөнүндө айткым келип атат. Мисалы, дагы бир окшоштук нерселер бар. Мен өз башымдан өткөргөнүмдү эле айтайын. Мен кандай десем, бир кишинин ысымын атагым келбей атат, себеби анын уруксаты жок айта албайсың да, бирок баягы түшүнүш үчүн сабак иретинде бир мисалды айткым келип атат да. Ошондон улам мен ойлоп койдум, ошо төкмөлүк дагы манас сыяктуу касиет түрүндө конот экен депчи. Себеби бир күнү мындай болуп калды, бир окуяда бир акын менен ушинтип кезип сүйлөшүп калдык, төкмө акын менен. Анан сөз эмнеден башталды? Ал айтты, мен азыр ошо акындыгым жакшы өөрчүбөй көрөнгөн бар дейт. Бирок аябай мындай бир оргуштап, өркүндөп, мындай бир өсүп кете алган жок дейт да. Анан ушуну мен өзүмдөн көрөм деп, кайра өзүн күнөөлөйт экен да. Анан мен мындай бир угуп аткан кишилер отуруп таң калдык да. Неден улам ошентип айтасың? Эми албетте биз мындай катардагы адам катары ойлойбуз. Анда демек мындай жашоосунда маани бербей, бул төкмөлүккө өзү комуз кармап, мындай бир ошону аркалап кетпей, мындай тириликке көбүрөөк берилип кеттиби десең, жок дейт. Мен аябай аракет кылам дейт. Тим эле күнүгө кармайм комузду дейт. Колдон келген аракетим жумшап эки жакка чыкканга да барам дейт, чыгам дейт. Бирок салыштырмалуу баягы менден тең, менден кичүүлөр эч жак озуп кеткен өнөрү. Ошол өнөр деп коет эми төкмөлүгү. Меники эле ошондой нары жылбай атат дейт да. Анан мындай сүйлөшүп отурсак айтып калды. Ушунун башы дейт, бир түштөн башталган дейт. Бир күнү дейт, ал советтик мезгил дейт. Ошондо эс тартып калган учурум билбейм, мектепте окуган кезим дейт. Анан мен азыр эсиме алып албайм, мындай эстей албай атам. Кыскасы мындай деп айтты да, түш көрүп, баса түштөн кийин окуган мезгил экен. Ошондо мен ойлоп койдум 3-4 класс болсо керек. Себеби 1-2 класс көбүн эсе 1 смен окучу эле да. Анан 3-4 класстан баштап 2 сменге которулуп, ушундай тартип ошондой эле да. Анан айтты, мен түштөн кийин окучу элем дейт. Шашпай турчумун дейт. Анан турсам бир түш көрдүм, сонун түш көрдүм дейт. Сонун түш көрсөм үйдө эч ким жок экен дейт. Анан айтат, ата-энем жумушта, эми баягы Союз учурунда ошондой экен да. Ата-энем жок, мен жалгыз экен. Ошол түштү көрүп алып өзүмчө эле кубанып, машырланып атам дейт. Анан айтарга киши жок дейт. Анан түшкө жакын мен мектепке камынып баштап, анан түшкө жакын баягы улуу эжем мектептен келип калды дейт. Ал улуураак экен. Ал ошо жогорку класста окуса керек. Анан ал 1-смен окуп, ал үйгө келгенде, ал келери менен мен сүйүнүп тиги мектепке кеткичекте айттым. Эжеке, мен сонун түш көрдүм деп айттым дейт. Анан эмне десем, анан айтып берет. Мен түшүмдө комузду кармап алып, калың элдин алдында. Анан бул жерде баягы сөздүн өзгөчөлүгүнө дагы маани бериш керек. Ал айтат, анын ошол жигит айтып атат да, эми ал баягы сөздүн диалектикалык
өзгөчөлүгүнө байланыштуу мисал болот. Ал айтып мен ушу калың элдин алдында комузду алып кошуп атыптырмын дейт. Кошуп атам дегеним мен ушу төгүп атканымды мен түшүнүп, ошону бирок башка сөз менен атап койтурмун деп, ошону ушу күнгө чейин өкүнүп жүрүптүр. Мен кошуп атыптырмын ушундай, сонун элдин баары угуп, мени карап, мен тим эле ушундай бир деп өзүн элестетип ошентип кубанып айтып берип атса, анан эжеси карап угуп туруп, "Ай, бала" деп, "Жөн антпей. Бул жаман түшкөн" деп койду. Эмнеге десем, кошкон деген адам өлгөндө кошот дейт. Ал кошок деп түшүнүп алыптыр да. Мен тиги бала айтып атат, мен кошогу менен түшүнүгүм да жок дейт ал убакта. Мени түшүнүмдө кошуп деген сөз ошо уйку аштырып деген мааниде айт ошо кошок деген сөз менен кошуп атыптырмын дегенде айтып алыптырмын да дейт да. Анан ошентсем эжем мени урушуп, "Кой, бул жаман түшкөн аябай. Буну ойлобо, эстебе. Ата энеме да айтпа, алардын да көңүлүн түшүрөсүң тиги бул" деп туруп, мени кагып силкип ушундай урушуп, андан көрө сабагың тиги бул деп туруп, мени башка жака оюмду башка жака тетирип буруп ийди дейт. Мен ошо менен жаман нерсе турбайбы деп кайра эжем сөзүмө ишенип алдым дейт. Кошкон жаман экен деп анан кетип калдым дейт. Ошо менен чындап эле унутуп калыптырмын дейт. Анан кийин турмуш өттү, тиги балалык кетти, чоңойду. Анан болбой эле баары мектепте ошо музыка сабагынан аябай көкүрөгүм ошого жакын болуп, ошол жака барып ыктап эле музыка деп баскан турган жерден ошо обон ырларды, анан баягы айыл жергесинде өскөн соң баягы элдик ырлар көбүрөөк ырдалат да той аштарда. Ошого жакын болуп эле анан комуз кармап эле комуз чертип өзүм үйрөндүм, тинтип, анан болбой эле баары чыкты дейт. Акындык чыкты дейт, төкмөлүк. Бирок дейт, ойлоп атам, бул кийин айтып аткан сөз. Мына кийин жакындар айтып атат. Ал 30тан ашып калган кезде айтып атат. Ойлой берем, ошол мага берилген чоң сыр белги, ошо түшүмдөн аян бергенимди дейт. Мен жорбаптырмын дейт. Болгондо да өзүм туура эмес өзүм үчүн туура эмес жоруп, ушул жаман экен нерсе деп кысып койгонум экен деп кайра өзү баягы турмушту көрдү, басып өттү, анан өзү мындай бир тыянак чыгарып ушинтип өкүнүп айтып атат. Ошол кезде мен эми баягы акын болуп ырдап атыптырмын деп койсом эмне дейт, төгүп атам дегенде билбептирмин дейт. Кошуп дегенимде ошого маани берип жанагы төкмөлүктү ошентип айтып калыптырмын дейт да. Же болбосо ошо эжем сөзүнө укпай кирбей эле кечинде ата энеме айтсам эмне, алар деле туура жооп берет эле. Балким мен чоң катарда ошо ал кезде Элмирбек тириле, ошо Элмирбек Жеңишбектер менен тең айтышат белем деп, жашкараак ошондой жигит да. Деп ошентип өкүнүп калгандан анан мен ойлоп койдум да ичиме. Демек төкмөлүк дагы бул манас сыяктуу. Түшүнөм болобу, кандай болобу, бир сыр белги аян сыяктуу кылып берилет экен. Анан карабайсыңарбы, берилсе дагы аны туура эмес жоруп алган күндө да бирок баары бир берилди да. Берилди да, анан ошону кармай албай, ошентип андан ары туура өркүндөтө албай атат. Себеби кыргыздын түшүнүгүндө кандай баягы аян түштөр болбосун, аны баягы түштү жоруп, тууралап, өзүнүн ырымын жасап, мисалы манасчылар кандай болбосун сөзсүз түрдө ошол ырымдарын жасап, жолун аштырып, устат күтүп, ошол багытка белсенип, өмүрүн арнап, анан кийин чоң манасчы болуп келет. Төкмөлүк да ушундай го деп койдум да. Эми бул бир эле мисал. Баары эле ушундай деп айта албайм, билбейм. Бирок төкмөлүктүн тереңде ошо баары бир ошол касиет жатат деп ойлойм. Себеби дагы бир байкаганым, мындай таң калыштуу нерсе, төкмөлөр эми бул катарда кыргызга мындай турган эле нерсе да, бар нерсе, таң калыштуу эмес. Көрүп турганын, оюна келгенин тааныбаган киши, тааныбаган чөйрөк, тааныбаган бир мындай кайда болбосун, эмне болбосун, ошол жерге карата болгон өзүнүн төкмөлүгү менен уйку аштырып, мааниси менен ошол жерден керек болсо, эгер мындай бир жол табылбай аткан нерсе болсо, жолда таап кете турган дараметтүү ушундай бир акыл дейбизби, кеңеш дейбизби, ушундай бир сөз айтылат. Төкмөлүк. Бул өзгөчөлүк. Бул мисалы адам атайын билимге толуп, тажрыйба топтоп, мындай бир даанышмандыкка, акылмандыкка жеткенден кийин ошондой бир баягы каплеттен сөз тапкан, жол тапкан адамдар болот го. Ошо ал башка маселе. Акындар андайга атайын деле даярданбайт да, туруп кээде ошондой төгүлүп кетет. Эмне айтканын өздөрү да таң калып калат кээ бир учурда. Демек берилет бир жактан. Же болбосо түпкүрдөгү көрөңгү аркылуу тамырдан тектем дээри менен келаткан нерсени айтышы мүмкүн, байыркылыктан. Же болбосо келечекке карай мындай туңгуюкта туруп, андан ары эмне болуп кетер экен дегенде жол таппай аңдап турганда, ошого тиешелүү мындай бир керемет багыт сөздөрдү айтып коюшу мүмкүн да. Ушуну көп байкачу болдум акыркы убакта. Анан ошо өзгөчө баягы
алып акындар көп эмес беле. Эми азыр деле жок деп айта албайм, бар, бирок баягы классикалык жанрдагы төкмөлөрдүн чыгармачылыгын баягы кагазга түшүп калган китептерин окуп турсаң керемет. Муну азыркы жогорку билим эмес де тиги академиктерди айта албай тандайсыз. Мүмкүн эмес. Багыттуу билим алган киши айтышы мүмкүн, ошол темага ылайыктуу деп. Жөн катардагы киши айта албайт. Ойлонуп көрсөк, ошол акындарыбыз төкмөлөр ошо илгерки болгондо мына 18-19 кылымдагылар. Алар ал убактанда академия окуу жай жок, бирок анан балким ошол багытты өзүнчө бир аркалап жүргөндүр дейин десең, бир жерде мисалы астрономияны айтса, бир жерде философияны, бир жерде динди айтып атат, бир жерде дагы бир нерсени айтып атат, мындай чектелбеген да, чексиз бир чоң мейкиндикти чапчыган билимдердин ээси катары кабылданып атпайбы? Биз көрүп атпайбыз аны. Таң каласың. Анан дагы эле ошо манашчылар сыяктуу каалаган адам төкмө боло албайт. Боло албайт экен. Анда жанагы устат шакирт маселеси эмне болот? Барго айыл кыдырып, устаттар балдардын арасынан таап, бидириги бар деп анан үйрөтүп. Маселе ошолдо да. Алар катардагыларды албайт да, мун көзү жакшы экен, бою сонун экен дебейт да, өңү жакшы экен дебейт. Алар карап ошондой көрөнгөлүү балдарды издеп атпайбы? Маселе мен жана айтып атканым, кыргыз ошол көрөнгөнү сактап кармап келатабыз ушуга чейин. Анан ошол көрөнгөсү бар, бая болор бала богунан деген бекер сөз эмес да, ошо бала кезинен эле ошондой байкалат да. Кээде эми ал жерде төкмөлүк катары мындай уйкаштырып сүйлөбөсө дагычы, бирок ушундай бир терең көрөнгөлүү ойлорду айтып калат кээ бир балдарчы. Аны сөз баккан адам байкабай кое албайт. Дароо эле кулакка илинет да, анан көзү түшөт ошо балага. Кой, бул баладан бир нерсе чыгат. Жөнөкөй жалпак тил менен айтканда бизде кээде айтып калабыз, чымыны бар экен деп коебуз, Анан ошондойлорду колдон келишинче ошол баягы ирге отуруп ошондой балдарды тандап туруп, анан ошолорго билим таалим берип, ошондо дагы баарынан эмес. Кээ бири суурулуп чыгат. Баары эмес. Бул дагы бир табигый бир көрүнүш экен, мындай ал жерде дагы берилгени бар, бирок баары эле ошол дараметти кармап калып, андан ары өстүрүп, ошону аркалап кетиш адамдын өзүнөн албетте, бирок баарына берилбейт окшойт да. Баягы ушундай бир сыр дүйнө экен да кайсы бир деңгээлде. Анан дагы бир кызык нерсе, төкмөлүк жөнүндө айтканда, мисалы жамакчы деп коебуз. Жамакчы деген түшүнүк бар. Жамакчы менен төкмөлүктү мындай сөз баккан адам дароо айырмалап билет. Андан кабары жок адам карап угуп турса, эгер уйкаштырып айтып берсе эле, сен акын экен, төкмө экен деп коюшу мүмкүн, бирок азыр ошентип эле калбадык. Азыр жамакчы деп эч кимди айтпайбыз да. Азыр ошентип калдык. Бирок илгеркилер, илгерки дебейин, азыркы улуу муундар бар. Бир угуп туруп айтат, койчу алда жамакчың токтот деп коет. Жамагың токтот деп коет. Тигил ачылып алып төгүлүп атам деп ойлойт да байкуш. Эми баа тамаша иретин айтайын. Бирок сөз баккан адам карап туруп айтат, алда жамагың токтот, болбойт. Сен төксөң төкпөсөң болду, жарабайсың дегендей кылып коет да. Себеби жамакчылык деген башка экен. Анан эмне дегенде бул жерде мисалы жеке менин оюмда баягы сөз баккан эл сөзгө маани берип, сөздү орду менен сүйлөгөнгө аракет кылат. Анан бирок ошондо дагы баары бир ошол көрөнгө уютку бар да, анан сөздү жөн эле орду менен колдонбостон, аны менен гана чектелбестен, кээ бир учурда ошону жамактап, уйкаштыкка келтирип сүйлөгөндү биз өнөр көрөбүз. Бул өнөр албетте, ошондон анан өнөр өркүндөйт да. Анан жамакчы менен төкмө бөлөк деген сөзүм эми кандай? Ал учурга тиешелүү гана нерсе. Өзү жамакчылыктан башталат. Бирок анан ошо жамакчылыкты баягы өздөштүрүп, аны эми өздөштүрүп бар болсо демек бар да деген. Анан эгерде төкмөлүккө өтсө, ал башка болуп кетет да. Мисалы жамакчылык деген көрүп турган нерсени дагы ошентип жамактап, уйкаштырып айтышы мүмкүн, бирок төкмөлүк кайсы учурда болот дегенде, канетсе дагы баягы мурунку төкмөлөрдүн сөздөрүн, ырларын, насааттарларын окусаң, ал жерде акыл уюп турат. Ал жерде мисалы мен ага тиешем жок болуп туруп ошол чыгарманы окусам да, мен ошол жерден бир жашоонун бир кырын тааныйм. Бир өзгөчөлүгүн тааныйм. Жашоонун тереңдигин бир ачыла түшөт мага. Көрсө ушундай турбайбы деп. Атайын багыттап издебесем дагы, бирок ошону жөн эле окусам, ошол жерден мага
менин көзүм ачылып бир жаңы нерсе өзүмө алам, билим алам ал жерден. Төкмөлөр ошондой болот да. Мисалы, айтыштарда эле айтсак, бир учурга, бир жагдайга, тойго арналган бир айтыш болуп атса дагы, бирок аны менен гана чектелбестен ошол жерден бир жашоонун сырын ачып, жашоонун тереңине батырып, бир багыт берип, мындай бир акылды уюта айткан төкмөлөр болот. Мына төкмөлүк деген ошол деп мен түшүнөм да. Мисалы, жамакчылык бул жөн эле көргөнүн, укканын, анан эмне сөз укса ага жооп беретине иш алып жооп бериш керек да. Ошону жамактап эле айтса эле анан төкмө сезе берет да, бирок ал төкмөлүк эмес. Төкмөлүктө ал жерде башка нерсе жатат. Ал терең дүйнө да, мен түшүнөмдө. Анан ошо төкмөлөр акындар деп коебузбу? Мында карап көрсөк, бул кыргыздын жашоо адебинде, турмуш жолунда бул негизинен өтө чоң милдетти аркалап келген адамдар экен. Азыркы түшүнүк менен айтканда, бул агартуучулукко дейм. Элди кадимкидей мындай бир билимге толтурган, билимге сугарган, жашоону тааныткан деп койсок болот. Кайсы бир деңгээлде тарбиялык мааниси да бар ал жерде, тарбияны да кошо ала жүргөн. Себеби ошол айткан сөзү менен, төкмөлөрдүн сөзү менен эл таасирленип, кадимкидей түздөнүп, эмне маселе болбосун, эми ошол сөзүнө жараша таасирленип, түздөнүп, өздөрүн мындай бир терең ойго батырып, кой деп, мындай эмне болуп баратабыз деп, жашоонун маңызына, маанисине тереңине үңүлө карап, өзүн бир ким экенин, ошол баягы жашоодо өзүнүн ордун тапканга, же болбосо орду табылса, андан ары эмне кылганга мындай бир багыттама алат да, ошо төкмөлөрдүн сөзүнөн. Мына агартуучулук деп мен ушуну айтам да. Манасчылар деле агартуучу да кайсы деңгээлде. Манас дүйнөсү бөлөк делчи, ал өзү менен өзү, бирок төкмөлөрдө да ошондой да. Албетте манастан аш өтпөсө да, бирок ошончолук алардагы бир өзгөчө дарамет, агартуучулук касиетти кошо ала жүрүшөт. Анан өзү табиятында төкмөлөр илгерки биздин көчмөн жашоодо булар бир жерде отуруп эле айылынан чыкпай өзүнүн тирилиги менен эле алектенбестен, баягы той аш тиги бу ал турган маселе. Андан сырткары да ушинтип Думана Дербиш сыяктуу болбосо дагы, бирок эл кыдырып кетчү экен. Мүмкүн башка бир жеке иштери менен болобу, же ушундай бир эл аралаганда, анан баягы төбөсү көрүнгөн төкмөлөр болсо, акындар болсо, аларды эл кастарлап, кадырлап, тосуп, каадасын күтүп дегендей, анан баары бир ошону күтүп алып, кайра эл чогулуп, өзүнүн мааниси өзү ошондо да. Демек элге айта турган сөзү болуш керек. Анан сен акын болуп туруп бир башка айылга, башка журтка дубанга бардың деп коелу. Эл күтүп атса сени, эл сыйлап, монтип алдыңа жайнап чогулуп атса, адамдан айта турган сөз болуш керек да. Анан ал жерде мен келдим, сен тостуң, рахмат чайыңа деп айтпайсың да. Демек ушунча суу кечтиңби, аш аштыңбы ким билет, эми канчалык жүрбөсөң, ошончо эл сени кастарлап тосуп атса, демек ошол элге алардын дагы үмүт отун өчүрбөй бере турган, айта турган сөзүң болуш керек. Анан ошол акындар бир эмес жер кыдырып жүрөт дагы, ошо кыдырган жеринде эмнени көрсө, эмнени таанып билсе, жаңы нерсе болобу, билбеген нерсе болобу, ошонун баары билим катары кабылдап, ошо билим уржунуна толтура берген экен. Анан кезектеги дагы бир жерге барганда ошондой нерсени байкаса, аны тиги менен салыштырып айтабы, эгер ал нерсе жок болсо, момундай нерсе бар экен деп жаңылык бөлүшөт. Ушул сыңарындай бул жана агартуучулук дегендей, бул азыркыча айтканда масс медианын милдетин аткарган окшойт деп ойлойм да. Массалык медиа деп коелучу, мисалы, ошо маалымат, билим жайылтуучулар катары дагы кабылданат деп ойлойм да. Анда агай төкмөлөрдүн жоопкерчилиги аябай чоң болот. Өтө. Десек болот да, анан кругозор экенин болуш керек го дейм. Албетте. Эң ириде, эгерде төкмөлүк касиети бар адам болсо, өзүнүн билим, акыл казынасын улам толтуруп туруу бул талап. Себеби эл аны төкмө акын туткан соң, улам убакыт мезгил өткөн сайын эл андан күтөт, эмне деп айтат депчи. Эгер анын сөзүндө эч жаңылык болбосо, анда эл аны күтпөй калат да. Ооба. Талап болбой калат. Талап ошондон да. Ошон үчүн алар дагы баягы көп жашаган
эмес, көптү билген киши акылдуу деп коет го кыргызда. Ошол сыңарындай акындар өзү көптү билгенге умтулуш керек эле. Умтулчу өздөрү табигый түрдө эле. Себеби жашоонун талабында сен баягы эл кыдырып жүрсөң, өзү логикалык нерсе. Бейтаныш адамдан адам жаңы нерсени билгиси келет. Жок эле дегенде каяктан келдиң, силерде кандай? Эмне жаңылык бар? Бөлөк эл болсоң, силердин жашоо турмушуңар кандай деген эле мындай жөнөкөй нерседен башталып, ушундай бир талаптар болот да. Кызыгат жок эле дегенде. Ал эми акын, сөз ээси, көркөм сөз өнөрүнүн ээси катары элде ошол акындардан болгон үмүтү зор. Анан албетте жашоонун өзүнүн бир нугунда маңызы дейбизби же талабы дейбизби, адам өзү жашоодо өсүүнү каалайт. Өсүү өркүндө бул табигый, бул жашоонун мыйзамы болуш керек да. Анан акындар ошол мыйзамдын талабына жооп берген адамдар болгон. Алар эл кыдырганда ошо элге ошол адамдын ою болобу, акылы болобу, билим дарамети, деңгээл, сезими болобу, же турмуш тиричиликтеги маселеси болобу, ошого тиешелүү болгон кай тараптан болбосун ошол өсүүнү бере турган, ошого өбөлгө боло турган бир кеңеш, акыл сөздөрдү айтып. Мына акындын миссиясы ошондой болчу. Бул бир. Экинчи дагы бар, мен ал элдин баарына эле белгилүү болуш керек, мен ошентсе дагы айтып коюш керек. Акындар бул элдин мүдө талабын билип, таанып, эл арасында жүрөт да. Анан ошол эгерде кайсы бир деңгээлде чечилбес маселе же көйгөйгө айланып калган учурлар болсо, ошол нерсени, ошол элдин мүдө талабын, ошол маселени, көйгөйдү чече турган адамдарга, демек бийлерге жеткирүү максатын эмес, жеткирүү маселесин өздөрүнө мойнуна алышат. Ошол милдет катары алышат. Алар ошого милдеттүүбүз деп ойлойт. Себеби кайсы бир деңгээлде акын көпүрө деп айтылат. Же эки элдин ортосунда көпүрө болушу мүмкүн. Эгер мисалы эл аралык айтыштарда бул эки элдин көпүрөсү катары, маданияттардын көпүрөсү дегендей. Өз элдин ичинде болсо, анда бийлик менен элдин ортосундагы көпүрө дагы акын болот. Себеби эл айта албаган нерсени акын айтып жеткирет. Кээде эл өзү муктаж болуп бир мүдөөсү бар, бирок өз эмне экенин мындай чайналып, так даана аны түшүнө албай да болушу мүмкүн. Мисалы, жөнөкөй тилдик маселеде бир өзүнө эле чайналып эле бир жерде нары жыла албай эле ушундай учурлар болот. Эмне экенин себебин да билбейт, акын ошону биле алат. Себеби көрөнгөсү бай, көрөгөч, дүйнө таанымы кенен, билимге, тажрыйбага толгон адам ошонун баарын көрүп туруп, анан ошол маселени ким чече аларын да билет. Анан ошол кишиге жеткиргендин жолун да билет. Жөн эле барып эле, түз эле барып, сен ушундай кыйын экенсиң, элиң кыйналып атат, карабайсыңбы деп, анын беделин түшүрүп, же болбосо шагын сындырып да айтпайт. Аны ушундай бир, бул жерде кайсы бир деңгээлде элчилик сыпаты да козголот да акындардын. Негизи өзү төкмөлөр элчи деп эсептелет да. Себеби ошол данакер катары ошол нерсени туура жеткириш керек биринчиден. Жөн эле жеткирип түшүндүрүү эмес, ошол бий болобу, башчы болобу, ошо бийликтин ээси ошону ынанып, кой, ошол менин милдетим эмес беле, мен ошол жагын эске албай калган турбаймынбы деп, бирок ошол эле убакта элдин көзүндө болот ал нерсе. Шагысын багандай кылып туруп, ушундай каймана жеткирип айтуу, бул акындардын милдетинде. Ал эми ошону кабыл алган бийлик, бул мыкты бийлик. Эгер ошону да түшүнбөсө, укпаса, кабыл албаса, анда маселе бийликтин өзүндө. Төкмөлөр ошону кандай адам болбосун жеткире билген да. Агай, анда төкмөлүктү касиет катары алсак, төкмөлөрдү олуя десекчи, олуяларды төкмө десек болобу? Анткени ошол эле калыгол олуя, башка олуялар бизге калтырып кеткен акыл насааттары бул ошол ыр түрүндө коюлуштурулуп айтылган кадимки эле төкмөлүктүн мен бир аз кошула албайм. Себеби олуялык деген бул башка касиет. Мен эсимде биз ушактан ушул тема боюнча маек курсак керек. Олуялык касиет бул өтө өзгөчөлүгү башка, анын орду да башка. Олуялар булар алдын ала боло турган буйруктуу нерсени жар салып айткандар да. Анан эң кызыгы, алар өздөрү билбейт эмне айтаарынчы. Айтып аткан сөзүн алар учурда өздөрү түшүнбөй, билбей калышы мүмкүн. Эгерде ал айтат боло турган окуясы көп убакыттан кийин боло турган нерсе болсо, ал түшүнбөйт аны. Себеби эле салбайт аны. Мисалы, Калыгулдун
казалдарында ушундай көп сөздөр бар. Учурунда калыгул өзү түшүнгөн эмес. Себеби аны көргөн эмес, андай түшүнүк жок. Бул бир эле мисал да. Олуялык бул ошондой, бул башкачараак бир аз. Анан экинчиден ал буйруктуу нерсе, ал олуялыктын өзгөчөлүгү, олуячылык касиети. Ал ошол кайсы бир учур мезгили жетилип бышкан кезде жогору жактан белги, сыр белги аркылуу арганда айтылат, периште аркылуу айттырабы, ошол мезгилде гана ал ортомчу катары ошону айтып жеткирип коет. Эл кабыл алабы, угабы, түшүнөбү, түшүнбөйбү, ага карабастан ал айтып берет. Анан өзү каалап билип, эмнени айтсамбы деп айта албайт. Ал буйрукту гана сөздү күтөт. Олуялар ушундай. Төкмөлөр андай эмес. Төкмөлөр кайсыл жерде кайча болбосун, ошону көрүп, таанып, билип, ошол өзүнүн билимине, өзүнүн тажрыйбасына таянып айтышат. Бирок касиеттин күчү эмнеде? Ал ошол сөздү орду менен куйлуштуруп, ашыгы жок, кеми жок, мындай бир нуска кылып, мындай жеткиликтүү кылып айтат да. Мына төкмөлүктүн касиети ушунда. Бирок кандай болгон күндө да бул адамдын акыл, билим дараметине түздөн түз байланыштуу. Касиеттин ээси болуп туруп, бирок казынаң жок болсо, акыл, билим казынаң жок болсо, жеткире турган эмнени жеткиресиң деген сөз да. А олуялар кандай эмес. Алар боло элек, көрө элек, түшүнө элек нерсени, буйруктуу боло турган, алдыда боло турган нерсени жеткиликтүү кылып айтат. Анан маселе дагы мындай. Мисалы Арсланбек Олуя эмес, Арсланбек акын деп айтабыз, бирок олуячылык касиети бар эле да. Ал кишиники өзүнүн оозунан чыккан ошо куйлуштуруу акындык төкмөлүк формасындагы чыгармалык катары деп коелучу. Ошондойду биз билебиз, себеби ал өзү төкмө болгон. Калыгулдун сөзүн биз түзмө-түз анын оозунан ошондой чыккан деп кагазга ушул баланча түшүрдү деген түшүнүк жок да. Анын сөздөрүн кийин кайра Калыгул айтчу эле деп туруп, ошол акындар айтып атпайбы. Акындар айтканда аны куйлуштуруп, бүт баарын мындай бир жамактак эмес, куйлуштуруп баягы эми жамактап деп коелучу, уйкаштырып келип туруп анан ушундай кылып берип атпайбы. Мана ошол мыкты акындардын ошо Калыгулдун сөзү эле деп айткан үчүн бизге эсте сакталып калды. Себеби мына ошол төкмөлөр, ошондой олуялардын айтып кеткен ушундай керемет сөздөрүн дагы кийин казалдарын унутулбасын деп эл арасында дагы кийин кайталап айтып жүрө берген. Демек, төкмөлөр өзүнүн тышкары дагы элде болуп аткан нерсени дагы кайра элдин өзүнө дагы кийинки муундарга же башка дубанга жеткирүүчү. Ошондой бир чоң милдетти аткарган да. Айтып атпаймынбы, кайсы бир деңгээлде агартуучулук деген ошол. Түздөн түз маанде агартуучулук. Азыркыча айтканда, мындай бир салыштырып айтсак, ошол медианын чоң милдетин аткарган ушундай адамдар болгон. Бирок албетте ал жерде элдин мындай элди дүрбөлөңгө салбаган, ички ынтымак биримдигине доо кетирбеген, мындай бир туура эмес, зыян боло турган нерсени айткан эмес. Себеби билишкен, жоопкерчилик ошондой болгон. Илгерки акындар ошону туйчу. Аны кадимкидей аны мындай бир эмне гана айта турган, төгө турган сөзүн биринчи электен өткөрүшчү. Жанагы эле сөз, эл эмне дейт деген жалпы элек сөз бар го, ал акындарга да деле тиешелүү. Албетте мындай эл билбеген нерсени айтат. Бирок ошондо дагы ошол айта турганы кайра элдин өзүнө баягы зыян алып келбегендей болуш керек. Туура эмес нерсе болсо андан баш тарткан. Же болбосо ошондой туура эместиктердин көзүн ачып, мына могул жер мындай болуп атса, бул жаңылыш, бул туура эмес деп кайра ошону оңдоп түзөп кеткен. Анан мисалы бир көрүнүш болду дейли элдин арасында. Мындай адат болуп элге жугушу мүмкүн. Жаман адат деген ошондон чыгат да. Бир көрүнүш кыймыл-аракеттер улам бири-бирине жуга берсе, анан адатка айланат. Ошол сыңарындай бир туура эместик кетип баратса дагы, ошо төкмөлөр ошол нерсени тыя алышкан. Кантип? Себеби ошол көрүнүштүн тереңин таанып, сезип, ошонун аркасында, натыйжасында эмне болоорун сезип, туюп билип, анан элге жеткиликтүү, ынанымдуу кылып туруп, ушундай шурудай тизип туруп, мыкт менен кадагандай кылып туруп айтып, элдин көкүрөгүн уйткан дагы, анан эл уккан эл аны угуп, муюп ошого, анан ошол нерседен баш тарткан. Кой, бул болбойт деген. Себеби төкмө айтып атат. Ал төкмө үчүн эмес, ал жашоодогу көрүнүштүн маңызын чечмелеп берип атат. А бирок ошого нелген дарамет керек да. Жана элди мүдө талабы деген кээ бир учурда ал дагы мүдөгө жатып калат. Себеби эл аны түшүнбөйт. Бирок ал элге туура эмес, зыян алып келе турган нерсени, а эл ага туура эмес болуп калса, кесепетине баягы чуулганып калса, анда бул
бул эл кайра азабын тартат да. Ошону алдын ала туюп акындар дагы кой бул болбойт экен деп. Кантсе да бул дагы бир мүдөө да. Муну жеткириш керек, айтыш керек да, бул эл билиш керек да деп туруп, ошону кайра көзүн сайып туруп, ошол нерсенин туура эместигин айтып чыктым. Мына бул төкмөлүк. Жамакчылар анте албайт. Жамакчы көргөн нерсени, ошол жаман нерсени дагы кооздоп жамактап туруп айтып салат да. Мисалы, ушундай экен, сонун экен дегендей да, мисалы. Мен эми табашлап атам албетте, бирок айырмасы ушунда да, төкмө деген бул чоң, өзүнчө бир чоң деңгээл. Жамакчылыктан баары башталат. Мен мындай кээде көп нерсени салыштыра берем да, өзүмдүн башымдан өткөн же мен аралашкан окуялар менен улам салыштырып жүрсөм, бир окшоштуктар, байланталар чыгат да. Мисалы, бала кезде мен эсимде, бала кезде бир ойлойм да, ар бир адамдын башына келет окшойт бир учур мезгил, ушундай акындык бир нерсе жаралат. Сөз уйкаштыктар келип, бир 2 саап, 4 саап жазып, бир кызыгып, тамаша болобу же ар кандай да, кимде кандай деңгээли ар кандай, бирок болот экен да, ошонун илеби бир келет окшойт. Мисалы, менде да бала кезде ошондой келди. Анан кээде азыр дагы мындай, мен мактанбайм, мен акынмын деп эсимде эсептебейм, бирок кезде ошондой уйкаштыктар келет, өзүнөн өзү келип жазып калсам, ыр болуп калат дегендей да. Анан ойлойм, ушул нерсе баягы баары бир көрөнгө бар да, элдечи. Тукум койт, кан, анан эл бир эл болгондон кийин ошол баары бир касиет деген элди жандап кой берип, мындай элге байырлап калгандан кийин ал кетиши деле кыйын, эми кетип да калышы бул турган нерсе, бирок ошентсе да биз баары бир касиетти тутуп кастарлап багып атабыз да, анан ошол үчүн ошол көрөнгө бар да. Анан баары бир ошол ойгон бир маалда ар бир адамда баарында болбосо да көпчүлүгүндө бир ачылчу мезгили болот окшойт. Анан кээ бирлер ошону кармап калат. Аны өркүндөтүп кетиши мүмкүн. Кээ бирлер маани бербей, ошо балалык мындай бир эргүү катары көрүп, ошону менен маани бербей ал калып калышы мүмкүн. Ал ошондой нерсе, касиет өзү ошондой болот да. Эми касиеттин түрлөрү көп. Мисалы, манасчыл касиет анта албайт, ал башка, ал багыттуу. Ал мындай ыйгарылып берилет, ал башка. Мисалы, ошол акындык касиет ошондой деп ойлоп койдум да. Бирок ошондо дагы жанагы багыттуу манасчылык сыяктуу түшүнөн аян берсе, демек бул чоң бир өзгөчө бир күчтүү касиет го деп ойлойм да, төкмөлүк. Калгандары жана антип берилсе, бул жамакчылык түрүндө берилет окшойт. Бирок жамакчылыкты улам аркалап отуруп, төкмөлүккө жетиши мүмкүн адам. Анда ага тиешелүү билимдер керек. Терең билим керек да. Демек бул жерде бир чети адамдын тагдырына байланыштуу, буйруган нерсеге байланыштуу жанагы. Бир чети, эгер жанагы жалпы көрөнгөнү кармап калып калса адам өзүнүн каалоосуна, өзүнүн бир көңүлүнө жараша деп коелу, жан дүйнөсүнүн табитине жараша, анан ошого тырышып өзү дагы тиешелүү билимдерди чогултуп, ошо билимди аркалап кетсе, анда ошол жол менен да төкмөлүккө жете алат. Бул мындай ушундай эки түрдүү жолду байкап атабыз да. Бул эми кандай десем, биз эми баягы көп жылдан бери Кыргызстан багытында ушундай кыргызга таандык болгон өзгөчө түшүнүктөрдү биз колдон келишинче иликтейбиз да. Эми чечмелеп мына аныгы ушул деп айткандан мен алысмын, бирок байкаган нерсебиз менен бөлүшөбүз да. Агай, анан ушул касиетти жоготуп алуу мүмкүнбү? Жеке төкмө өзү деле, ошол эл, улут өзү деле. Анткени биз могу Россия Федерациясында республикалардан турат эмеспи? Ошол жактагы айрым этностор, улуттар угуп калабыз да. Бул жетигил касиет бизде да бар болчу, азыр жок дегендейдичи. Мен ойлойм, эгер жалпы адамзаттык деңгээлде караганда болот. Жоготушу мүмкүн. Себеби кандай десем, мен мындай деп ойлойм да, көчмөндөрдө мен бир жактан окуп калдым, бирөө жаздыбы, айттыбы билбейм, бирок ошол ой мага аябай көкүрөмө орун алып калды, көкүрөмдөнчү. Биз дейт көчмөндөр, биз сөз цивилизациясын жараткан элбиз дейт да. Цивилизация слова же речи деп коет да, орусча айтканда. Анан мындай карасам, ушул ойдун тереңде бир данек бар да. Себеби байкап көрсөк, көчмөндөр, анын ичинде кыргыздар бир сөзгө жана баштан айтып алдык, биз сөз баккан элбиз, биз башкача маани беребиз сөз. Сөзүң өлгүчө өзүң өл деп атпайбызбы? Мисалы, отурукташкан маданиятта деле баягы честь же болбосо дал слово деген түшүнүктөр бар болчу. Бирок бул жалпы элге эмес. Бул баягы төбөсү көрүнүп, элдин бир
элге алынган, таанылган адамдар үчүн ал турган иште. Эгер ошондой бийиктикке жетип анан сөзүң эки болсо, эл сен менен эсептешпейт деген маанинде да. Ал ошолордун деңгээлинде гана иштечү экен да. Баягы сөзгө туруу, же сөзгө бекем туруу, сөзгө татыктуу болуу дегендейчи, өзүнүн айткан сөзүнө. Бизде катардагы адамдар чында. Бизге сөзсүз түрдө эл башы болсоң анда сөзүңө тур, калганын ылгабай сүйлөй беребиз деген андай болбойт да. Биз жалпы эл катары анын деңгээлине карабай, анын жетишкендик ийгилигине карабай, кыргызсыңбы болду. Сөзгө конок бер, сөзгө маани бер. Сөздү кастарлап бак. Сөз медерине жет дегендей талап дейбизби бир чети тартип дейбизби, ошондой болуп келген. Демек биз сөзгө башкача маани бергенбиз. Анан бизге ошол сөздүн орду башкача болгондуктан биз ошо төкмөлүк касиетти ушу күнгө чейин сактап келдик. Себеби мен дагы бир мындай бир себеп деп ойлоп атам. Ушуга эмне себеп болду дегенде, биз көчмөнчүлүк жашоонун тартиби өзү ошого себеп болду окшойт. Себеби көчмөнчүлүк жашоонун негизги талабы биз жамаатташып жашаганбыз. Баягы элдин бүтүндүгү биринчи орунда болгон. А элдин бүтүндүгү деген сөз мына ушул жерде экөөбүз отурсак, биз бири-бирибизди түшүнүп колдошубуз керек. Биз бири-бирибизге каршы болуп, бири-бирибизди көрө албай деген андай болбош керек. Биз тескеринче, сенин кемчилигиң болсо мен толукташым керек, менин кемчилигим болсо сен толукташсың да. Ошентип биз бири-бирибизге жөлөк арка бел болуп, оорубузду баягы колдон жеңилди жерден алып деген сөзүн баары бүтүндүккө, биримдикке, ынтымакка негиздей турган түшүнүктөр да. Ошондой шартта бири-бирибиз менен мамилелерибиз, ошол мамиледе ошонун баарын бышкытап бекемдей турган нерсе, бул эң биринчи курал, бул тил, сөз. Анан ошондо сөз дагы бул сенин ички жан дүйнөңдөгү акыбалыңды дагы сөз менен гана жеткиресиң да. Мисалы, башка көрктүүлүктү, сулуулукту, табияттын өзгөчөлүгүн бир нерсе менен дагы жеткирсе болот мүмкүн, жөн эле мынтип элечи, жасаптыр эле. Бузулган нерсени кайра ордуна келтирип, бир иш менен дагы бир туура нерсени көрсөтсө болот. Бирок адамдын ички туюмун, сезимин, акыбалын, анын дараметин сөздөн башка эч нерсе жеткире албайт. Демек бул өтө маанилүү деп. Анан ошол эң чоң жашоонун куралы тил болсо, ошол сөз деген чоң күч да бул. Ошону кастарлап келгенбиз да, ага өтө өзгөчө маани бергенбиз да. Анан ошол мисалы акындардын негизги эле куралы сөз да, тил да. Демек ошого маани берип келгенбиз. Башка элдер эмне үчүн жоготуп алды дегенде, мен мындай салыштырып ойлойм да. Маселенин, өтө чоң маселенин бири, мен акыркы 1-2 жылдан бери ошол аябай тереңдеп изилдеп атам. Бул көчмөн маданияты менен отурукташкан маданияттын айырмасында. Отурукташкан маданият, отурукташкан элдер деп коелучу. Буларда баягы эң алгачкы адам жаралгандагы жашоонун тартиби, талабы болгон принциптер деп коелучу, эрежелер бузулган, отурукташкан элде. Көчмөндөрдө бузулган эмес. Мен муну азыр учкай айтайын, себеби убакыт жетпейт. Мүмкүн кийинки темага негизи себеп болуп кетет ушулай. Мисалы, көчмөндөр алгачкы адамдар баары бирдей болгон, окшош болгон. Алар жамаатташып жашашкан. Биз мектепте окуп жүрбөдүк. Алар негизги эреже, принциптер эмне болгон? Бири-бирине күйүмдүү болгон, ынтымактуу, биримдиктүү болгон. Болбосо жалгыздараак токой болбойт деп башка бирөөгө жем болосуң. Жөнөкөй эле жырткыч хайванаттарга дегендей. Бул бир. Экинчи, адам табияттын бир бөлүгү катары жашаган. Табияттын бөлүгү болду. Табиятта кандай мыйзам эрежелер болсо, адам ошого ыктап багынып жашайт аркасынан. Жаныбарлар, өсүмдүктөр кандай жашаса, адам да ошол сыңарындай болгон. Бул башаттагы жашоонун эреже, тартиби, талабы ошондой болгон. Ал эми анан кийин мезгил өтүп, адам өнүгүп, акыл эси өрчүп жүрүп отуруп, анан эки маданият пайда болуп атпайбы? Көчмөн менен отурукташкан. Отурукташкан элдерде ошо башаттагы талап эреже бузулган. Биринчиден, аларда теңсиздик өкүм сүргөн. Себеби башатта баары ынтымак, биримдик болсо, ал жерде теңдик бар болчу. Бири-бирин колдоо, мындай тең, социалдык теңдик деген сөз. Отурукташкандарда кийин ошол бузулду да, ал жерде өзүмчүлдүк биринчи орунга койду. Жамаатчылык принцип жок, өзүмчүлүккө койгондо анан теңсиздик өкүм сүрө баштайт. Себеби кулдар пайда болду, эл өчөлөр пайда болду. Көчмөндөрдө теңдик принципи сакталган. Көчүп конуп жүрсөк да, бирок биз
жамаатташып жүрөбүз. Кайра эле теңчилик. Табиятка Өксүрөк. Экинчи маселе, биз көчмөндөр табияттын мыйзамын бузбай, табияттын мыйзамына ыкташып, ылайыктап жашасак, отурукташкандар эмне болду? Алар табиятты менчиктей баштады. Менин жерим, сенин жериң деп отуруп, ал жерде көп принциптер бузула баштады. Ошол эле жанагы тил, сөз маселесине келгенде, көчмөндөрдө бул жараткандан берген чоң курал да, жашоонун куралы деп эсептейбиз. Биз ошону бузбай жашап келдик дагы, айттыңбы, тур сөзүңө. Же болбосо өлүп кал, өзүң өл, сөзүң өлгүчө деген түшүнүк макал ошондон келди да. Отурукташкандарда эмне болду? Айтасыңбы, айтпайсыңбы, ага ишенбейт. Бирок муктаждык талап бар да, эмне болду? Андан жазуу пайда болду. Жазды, мөөр басылды, мына жазылып турат. Ага ишенет. Айткан сөзгө ишенбейт. Жазылган нерсеге ишенип калды, себеби өзүмчүлдүк, жамааттыкка ишеним жок, ар ким өзү үчүн, анан ошондо да өзүнүн укуктарын, же болбосо өзүнүн кызыкчылыгын коргош үчүн жанагындай жазууга бекитип, мөөр бастырып, анан ошо менен далилдеп, ошол нерсени ишенимди ошого артып баштады. Ошентип батышты бедимби? Отурукташкан элдерде, ал чыгышында деле бар. Отурукташкан маданиятта ошол нерселер башкача нукка жүрө баштады. Анан ошон үчүн жанагы ошондой касиеттер, мисалы төкмөлүк сыяктуу касиеттер, аларды өчүп калды. Мисалы, мен мындай тереңине билбейм, бирок укканыма караганда мындай бир түшүнүк калыптанды менде. Баш атында ошол эле Гомердин Илиадасы, Калевала, ал кийинчерээк эле болду, бирок ошол кездерде, ошол элдерде жанагындай сөз баалуулугу жоголо электе, алар дагы ошентип ыр түрүндө мындай оозеки ооздон айтылган эмештейт. Бирок баары бир бирөө жараткан экен да. Анан ошо ойдон калып калды. Кийин аны андай болбой калды. Кагазга түшкөндөн кийин ошондон өзгөрбөй калды. Кагаз бетине түшкөндөн кийин менин түшүнүмдө ошо чыгармачылыкта өспөй калат окшойт. Бизде көчмөндөрдө мисалы кайсы төкмө болбосун, эмне маселе, жаратылыш табият маселеси, жаратылыш табият же мамиле маселесине карата эмне айтпасын, ошол эле ойду кийинкилер улам эле айта берген. Балким кыркырынан жаңы бир нерсени кошкон, бирок өзөгү ошол эле да. Бирок эки акындын айтканы эки бөлөк да. Жана манасчылар сыяктуу эле да. Манасчылар манас деле айтат, болду. Ошол эле манас, ошол эле бакай, ошол эле каныкей, ошол эле семетей дегендей, бирок ар бирөөнүн айтымы ар кандай да. Ар бирөөнү айтсаң өзүнчө көрктүүлүк, өзүнчө көркөм, өзүнчө бир дүйнө, өзүнчө керемет. Тигини айтсаң деле ошол. Мазмун өзгөрбөйт, бирок кандай сыпаттар башкача, төкмөлөрдө да ошондой. Алар айткан маселе ошол эле жашоонун адеби. Алар айткан нерсе ошол эле жашоонун сыры, жашоонун тереңдиги дегендей эле нерсе маселелер айтат, бирок ар ким ар кайсы өзүнүн бир өзгөчөлүгү менен айтат. Ошону менен жашоо кызык болот го. Өзөгү маңызы бер. Бирок сөздүн чеберчилигин ушундан бил, тигинин айтканы деле керемет, бурунун айтканы деле керемет. Токтогулдун аккан суусу, жеңи жоктун аккан суусу, барпынын аккан суусу. Бирок аккан сууну биздин аң сезимчи ошо жеңи жоктун аккан суусу эле деп чектелип калган. Бирок аны көптөр айткан да. Ал жеңи жок өзү билип эле айтты дейсиңби? Ага чейин канча акын айтканын ким билет? Бизде калбай калды, эс тутумузда билбей калды. Бирок улам кийинки акын келип ошол эле теманы айта берген дагы керемети ошондо болот атпайбы? Же болбосо кыргоолду сүрөттөп айтканы деген сыяктуу ошол нерсе кала берген да. Анан сөз чеберчилиги ушунда да. Анан ар бирөөнүн айтканы боюнча карасаң, сөз бузулбайт ал жерде. Ал жерден орду менен айтылат. Ар бир сөздүн салмагы, мааниси, касиет, кудурети сөздүн дагы орду менен ушунчалык айткылган үчүн уккан адамга, угарманга ал кыттай уйойт. Кут болот ага. Кут болуп уйойт деген мааниде да. Анан ошого таасирленип, же билим алат, же бир көз ачылат, же бир багыт көрөт өзүнө, жана башка. Ар ким өзүнүн издегенине жараша. Демек акындар бул чоң бир касиеттин бир өзөгүн кармаган адамдар деп түшүнөм да. Анан жанагы касиет качабы унутулабы деген, ооба, мына азыр мен эме жоголду дебейин, бирок азыркы биздин муун ошол эле төкмөлүккө болгон мамилебиз биз баягы илгеркидей болбой атат. Бузулуп атат дебейинчи, мындай бир башкача болуп атат. Өзгөрүп атат деп коелучу. Анан кээде байкайсың, азыр жаш акындар көп, жакшы, жүрөк куанат. Бирок көптөрү ушу жарчылыкка көбүрөөк маани берип калышты да. Жана жарчылык деген баягы жамакчылык, акындык деп едик, төкмөлүк. Ал башка маселе. Жарчылык деген бул баягы жанр деп коебуз го. Мисалы, төкмөлүк касиети бар акындар
төкмөлүк менен алектенбей, жарчылык менен алектенгенде майдаланып кеткенин сезесиң да ошонан. Ушундан бир көңүлүң ооруйт да анан ушу балдарга жеткирип айтчу киши болсочу. Ошо экөөнү айырмалап көрсөткөн мисалдар болсочу деп улуу муңдар тарабынан, ошол эле улуу акындар тарабынан. Албетте мектеп бар, алар деле үйрөтөт. Бирок жашоонун бир нугу тартиби өзгөргөндө, баягы шоуга алдырып, кызыкчылык башкача болгондо, жеңилине качабы же ошол пайда алып келгенине карайбы билбейм, ошол жарчылыкка көп ыктап, ошону менен өздөрүнүн турмуштук жолун кургандар да жок эмес да. Анан аны көрүп туруп аттың ушундай керемет көрөнгөнү, мындай майда нерсеге агызып атканда бул кейиштүү нерсе. Бирок жок эмес. Эң кубанарлык нерсе, азыр жаш акындар өтө күчтүү акындар бар. Бир эле нерсе жетишпейт, билим. Билим, тажрыйба. Ушул көрөнгөбүз бар болуп туруп, биз тиешелүү, тармактуу, багыттуу билимдерге сугарсак ушул акындарды, ошол эле кечээки мурда күнкү жеңи жок токтогулдар арабыздан жаңырып чыгат, мен буга толук ишенем. Терең ишенимим бар. Маселе ошол туура билим, таалим гана керек. Тилекке каршы мезгил деген кыска нерсе, аларды баягы касиети бар кезинде окутуп үйрөтүп калыш керек. Чоңойгон сайын көз караштары да өзгөрөт. Жок, эми касиети бар кезде дегиле эмес. Учурунда деп коелучу, баарын учурунда деп коелу. Анткени унутулуп калабы, же мындай басылып калабы. Кийин соңку аракет кылса деле башка нерселерге алаксып, мурдагыдай биз тириликке көрөк. Мисалы, бүгүнкү күндө төкмөлүктү тиричилик маселесине колдонуп аткандар. Мурда акындар, төкмөлөр, алар элдин жашоо турмусун оңдогонго чоң салым кошчу. Алар өзүнүн милдетин ошондой деп көрчү. Бүгүнкү акындар ошону түшүнөт, билет, бирок ошону аркалап кете албай атат. Эч ким аркалабайт деп айта албайм. Бар, аркалагандар бар, биринекин. Бирок бардыгы ошол нукка түшө албайт. Дагы бир убактыбыз болсо, бир маселени айткым келип атат. Ошо мен жыйынтыктайбызга дейм, убакыт эле келип калды. Кыргызда ошо төкмөлөргө карата дагы өзүнчө бир баа бергени бар да, кыргыз элинде. Ак таңдай, анан жез таңдай деген сөздөр бар. Басагы. Бул ошол төкмөлөргө карата бир өзүнчө наам. Катардагы төкмө акындардыга ак таңдай экен, жез таңдай экен деп айткан эмес. Тилекке каршы бүгүнкү биздин эми эл деп айтпайын, бүгүнкү кээ бир адамдар тарабынан төкмөлөргө карата баа бергенде, эми ооба, бир жерде бир жакшы сөз төгүлүп ачылып кетсе, ушундай көңүлгө купулга толуп, деп, бунун жез таңдай экен, анык экен, мына ак таңдай экен деп ушинтип бир чечим чыгара коебуз да. Маселе бир жолку сөз, бир таасир үчүн эмес. Элде ушул эки сөздүн орду да эки бөлөк да. Ак таңдай, анан жез таңдай. Сөз өзү айтып турат, бирок биз сөз тааныбай калган үчүн биз билбейбиз айырмасын. Мисалы, ак таңдай бул өтө чоң даража, чоң бийик наам акындар үчүн. Таңдай деген түшүнүктүү. Ак деген сөз бул акыйкат. Бул ак дегендин ичинде көп нерсе жатат. Туура деген жатат, таза дегендер, тазалык жатат, тууралык жатат, акыйкат жатат, Кудайдын өзү жатат деген түшүнүк. Жаратканды да биз ак дейбиз дегендей да. Анан ошол ак таңдай деген демек өзүнүн акындык милдетин туура так аткарган, акыйкат үчүн күрөшкөн же болбосо, сөзү ак сөз деп коебузго, жалаң туураны айткан ошондой акындар болсо, аны ак таңдай деген. Эгерде тандоо турса, акыйкат чындыкпы же өлүм? Өлүм алдында же тирүү калышпы, же акыйкат үчүн өлүш керекпи, же жалган үчүн аман калыш керекпи дегенде, акыйкатты тандагандар, өлүмдү тандагандар. Адам өлгөндө да акка моюнга суунду дейбиз го. Демек, кайсы бир деңгээлде ак деген сөздүн ичинде көп нерсе бар. Ошол жолду аркалагандарды ак таңдай дечү. Ал бирөөнүн кылычынан, бирөөнүн буйругунан, бирөөнүн бир жана башка мындай таасир этчү нерсеге байланбаган, акыйкат үчүн, ак иш үчүн, ак сөз үчүн өзүнүн баягы өмүрүн арнаган акындар. Бүгүн тилекке каршы андайлар жок эсе. Жок дебейин, бирок жок эсе. Жез таңдайлар көп. Жез таңдай деп эмнени түшүнөбүз? Сөздүн өзүндө. Бул жерде эки ой бар да. Мисалы, даана ушундай экен деп биз айта албайбыз. Биз азыр ошону изилдеп, чечмелеп карап атабыз. Мисалы, бир мааниде жез деген бул
Кыргызда мындай сөз бар го, алтын менен жезди айырмалап билбейт. Көрбөгөн көз, бул баягы Садыр акенин сөзүндө бар. Көрбөгөн көз алтын менен жезди айырмалап билбейт дейт. Чыныгы алтын менен жез бир караганда бирдей да. Ооба. Анан жез таңдай бир мааниде балким ошол жанагы ооздон чыккан сөздөрү, таңдайынан чыккан такылдатып айткан ошо сөз үй кашыктарын баарын бир карасаң алтын да. Бирок алтын болбой калышы мүмкүн. Түшүнүп атасыңбы? Мааниде эмне болуп аткан? Бир мааниси ошондой да. Демек, ушундай сөз чебери караны да ак кылып көрсөтүп коет, акты кара кылып көрсөтүп коет да. Ушундай чеберлер. Бул бир мааниде. Экинчи мааниси жез деген бир гана ал мааниде колдонбош керек жезди. Себеби дагы кээ бир түшүнүктөр бар, ошого келгенде эки түрдүү түшүнүк ачылат. Экинчи мааниси жез деген бул эң алгачкы металл. Адам баласы өзү металлды иштегенди үйрөнгөндөн баштап эң алгачкы эмнеден башталды? Биз коло доору дейбиз го. Өзү тарыхта баскычтарда коло доору, мисалы таш доорунан коло доору. Адам колону иштетип баштаганда бүттү, өндүрүш кетти, мамлекеттер пайда болду, согуштар күчөдү. Себеби оңой болду да. Ал курал жарактын жана башкасына. Анан ошол коло өзү бул илимдин тили менен айтканда бул металлдардын кошулмасы, сплав деп коет. Оңгусун өзөгүндө кайсы металл? Биринчиси жез, экинчиси калай. Калай менен жез бириккенде колону берет. Себеби калайдагы жез да өз алдынча өтө жумушак, бирок металл. Анан жанагы жез таңдай дегенибиз бул ошондой ийилбей турган нерсени ийге келтире турган деген мааниде да. Жезден каалаган буюм тайымда жасасак болот. Анан катырып койсоң, сонун болуп калат. Бирок ысытып эриткенде ал тим эле сууда эрип атпайбы? Каалаган калыпка койсоң, ал ошол сөлөкөтүн берет. Демек, адам оюна эмне келсе ошону каалагандай ийилейт да, анан сөз менен ошону жеткире алат. Жез таңдай. Экинчи мааниси ошол. Бирок кыргызда ушундай сөз бар экен, жез таңдайдын баары ак таңдай боло албайт. Ак таңдай болуп бул чоң вазипа. Бул эң жогорку жетишкен деңгээл, бул акыйкат. Акка моюн сунган деген жакшы мындай акка моюн сунган мындай акты айткан ак жолдо жүргөн деп коелучу, мындай кенен түшүнүктүү айтканда бул өтө кыйын. Адам оорчулук, кыйынчылыкка, тоскоолдукка да тушугат. Ошол акты коргош үчүн. Бирок эчтекесине карабай, ак үчүн өмүрүн арнагандар ак таңдай болот. Ал эми жез таңдайлар. Ал андайлар көп. Төкмөлөрдө. Анан бүгүн мен элчиликке жөнөтсөк болот агай. Акыл болбосо андан майлап чыкпайт. Ошон үчүн мен бир аягымда кааларым ушундай байыртан келаткан улуу касиетти аркалаган касиеттүү элибиз, ак таңдайыбыз көп болсо экен элибизде. Ушуну менен токтотолу. Чоң рахмат агай, аябай кызыктуу болду. Төкмөлүк, өнөр, башкысы төкмө менен жамак чынын айырмасын чындыгында мен мисалы азыр чын эле билбейм да, отуруп жанан ошону ачып элге түшүндүрүп, төкмө кийим, жамакчы кийим айтып бергендер көп болсо жакшы болот эле. Биз ошону биле жүрсөк жакшы болот эле. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы студиябызга келип туруңуз. Ардактуу угармандар, ушуну менен бүгүнкү уктурууну жыйынтыктайбыз. Бүгүн дагы сиздер үчүн төкмөлүк тууралуу сөз кылдык. Абдан кызыктуу маек болду. Биздин берүүнү дайымкыдай эле социалдык тармактардан уга аласыздар. Студиябызда Бак Дөлөт коомдук фондунун жетекчиси, Кыргыз таануучу Мелис Мураталиев агай келип берди. Кайрадан угушканча.